Мынау менин артымда турган бизнес борбордун ичинде бизнесмендер көп отурат. Булар бизнесмендердин офистери, кеңселери. Мындай бир чарчы квадраты 10 доллар бир айга, жок дегенде 12 доллар бар, 15, 20 доллар бар. Бир эле чарчы квадратына 12, 15 доллар төлөйт. 15 доллар биздин акчага бул 1000 сом бир квадрат, бир чарчысына. Офистеринин кенендиги эң болбогону 100 квадрат. Мындай айтканда, бир айда 1000 доллар жөн эле бир болбогон кенедей жерге төлөйт ижарасына. Мынау үйлөрдү караңыздар, кандай бир абат үйлөр, сары таштан салынган, ичиндеги жайлуулугун айтпаңыздар. Бул үйлөрдүн дагы бир эле квадраты балким 650, балким 800, балким 1000 доллардан сатып алган бир эле чарчысына. 1000 доллар деген 70 000 сом бир чарчысына. Бир бөлмөсү жок эле дегенде 200, 300 чарчы метр келген бөлмөлөрү бар. Бул деген 200 000 доллар. Биздин кыргыздын көпчүлүк жаштарынын жашаган үйлөрүн карасаңыздар, ылайдан салынган, пайдубалы таштан кыналган, эптеп шыбына бир нерсени кылган, балким туалети көчөдө шипр менен турат, шамал учуруп кетейин деп турат. Огородунда ит менен мышык, өзү жүдөгөн, эптеп бир куртканы кийген, Дордойдон алып, анан дүңкүлдөп кетти эртең менен. Каяка, билбейм, акча тапканга. Кечинде келди, кайра жатты. Эмнеге мындай үйлөрдө жашаганы болбойт? Эмнеге тигиндей кеңселерде бизнес кылып отурса болбойт? Булар эмне, башка планетадан келгендерби? Булар эмне, бир жерден алтын таап алгандарбы? Биз көнүп калганбыз ойлогону: булар уурдайт, буларга бирөөлөр берет, булар шылуундар, биз андай кыла албайбыз, биздин колубуздан келбейт деп ойлонууга биз көнүп калганбыз. Маселе ушунда. Мен ишендирип коеюн, андай эмес. Эгер булар да бизге окшоп уктап отура бергенде, бизге окшоп жата бергенде, шипыр туалет менен өмүр бою жашамак. Айырмабыз ушунда: булар бир күнү айтты: «Мен болду, мындай жашабайм, мен өзгөрөм», — деди. Мына ошондуктан булардын жашоосунда өзгөрүү пайда болду. Мен да силерден суранам: жаз келатат, Рамазан жакындап калды, анын үстүнө Кыргызстанда азыр бизнес үчүн, өнүгүү үчүн, өсүү үчүн эң сонун шарттар бар. Биз үчүн эң чоң проблема — Аллах Таала берген ар бир мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып берүү. Биз ушуга уста болуп калдык. Кандай мүмкүнчүлүк берилсе, биз колдон чыгарып беребиз. Эмнеге уктап калабыз? Эмнеге талашып отура беребиз? Эмнеге түшүнбөгөнгө аракет кылабыз? Мен чакырам, келиңиздер, ойлонойлучу. Мына ушулардай болсок болобу, болбойбу? Болобу? Болот. Эмнеге болбойбуз? Себеби биз өзгөрөбүз деген оюбуз жок. Биз өзгөрүшүбүз керек, туугандар, өзгөрүшүбүз керек баардыгыбыз. Ар бирибиз өзгөргөндө абалыбыз өзгөрөт, мамлекетибиз өзгөрөт, саясатыбыз өзгөрөт, бийлигибиз өзгөрөт, койчу, өзүбүз өзгөрөбүз.